Кыйынчылыкта жашаган үй бүлөдөн күчтүү адамдар чыгат. Мен сиздерге азыр бир нерсе көрсөтөм. Азыркы жаш уул кыздарыбыз мындай аябай жакшы жашоодо жашагандар бар, жакшы жашоодо чоңойгондор бар арабызда. Могу кичинекей кызды көрүңүздөр, Токмокто жүрөбүз. Бул кичинекей кызыбыз көчө шыпырып көрсө, бул жакта апасына жардам берип атыптыр. Бул жакта апасы тазалайт экен, кызы болсо шыпырып берет экен. Азырчы. Токмоктогу тазалыкта иштеген жетекчилерге ушул кызыбызга кичинекей бир белек берип коюшса, көчөдө балдар, кыздар менен ойнобой, ушул жакта апасы менен көчө тазалашып, элибизге кызмат кылып атыптыр да.